Ассалому алейкум, урматтуу көрөрмандар, урматтуу замандаштар жана улуттук оюнубузду сүйүүчү агалар, инелер, жалпы бир туугандар. Бүгүн сиздерге бир суроо иретинде бир видеону бөлүшөм. Анткени ал жөнүндө менин маалыматым жок экен. Эгер билсеңиздер, комментарийден өзүңүздөрдүн маалыматыңыздарды бериңиздер. Кайсыдыр бир областыбызда байге болуптур, күлүк чабыш. Ал күлүк чабыштын эрежеси айлампа экен. Ошол жерде күлүктү чабып бараткан жигитибиз аттан кулап калып, анын күлүгү биринчи орунда барда эле калыстар калыстык кылдыбы же калыстыгынан тайдыбы, билбейм, ал жигиттин күлүгүнө биринчи орунду бербей койду. Эми сиздерге суроо: күлүк чабышта, айлампа чабышта кандай болот? Мен ушул жөнүндө маалыматым жок экен. Биз могу аламанда жүргөнүбүздөн, аламанда эгер балбан улакты жалга ашырып чабып баратып, аты куласа, жүгөнү шыпырылып кетсе, эсеп болот да. Күлүк чапканда кандай болот? Мына ушул видеону көрүп, сиздер дагы комментарийден өзүңүздөрдүн маалыматыңыздарды бериңиздер, сураныч. Ана бир бала жыгылды. Бешинчи жыгылган баланын тайы бешинчи кетип атат мынакей. Кудай сактасын, кудай сактасын. Эми ат чабыштын шарты ошол, кичине баланы тургузуп коелу. Медициналык тез жардам болсо, эртерээк барып карайлы. Бул эми баарыбыз аттан жыгылып чоңойгонбуз. Эң башкысы, балабыздын мойну көрүнүп атат, мындан өткөн эме жок. Аман болсун, өмүрлүү болсун. Мына тайлар бир айлампа жөнөдү. Мына эртеден бери айтылды. Бул жерде алты тайдын ичине ата жотосу жөнүндө маалымат берген жокпуз, бирок жалпы Кыргызстандын болгон аймагынан келген тайлар экенин баарын белгиледик. Туугандар, Аргымак федерациясынын эрежеси боюнча тетиги кичинекей балабыз сакайып кетсин, бирок чуркап аткан тайга байге берилбейт, ушуну айтып коелу. Эреже боюнча эми баардык болгон WhatsApp группаларда Исламбек Таласбекович, мына Аргымак федерациясынын президенти турат. Абдукайым Айдаралиевич, мына баарыңар турасыңар. Эреже боюнча туура мен эртерээк маалымат берип коюшум керек. Себеби старт башталганда эң башкысы, бала чуркап кетсин эртең. Эгер 500 метр аралыктан жыгылып, бала жүгөндү көтөрүп чуркап өтсө, бул түздүктө дагы, курукта дагы бүт эреже иштелген. Мына айрыкча Аргымак федерациясынын президенти Ислам Атакеев президент болгондон кийин ушул баардыгын ушу орду ордуна коюп, бүт жалпы элге түшүндүрүп иш башталган. Мен маалымат иретинде айтып коеюн. Азыр эми мара могу видео тартып аткан баланын жаны мына и мына ошол жерден сызык турат, ошол жерден өтөт. Үч байге, мен жаңылбасам, үч байге. Ислам Кайым байке, бир келип койсоңор бияка, жетекчилер келип койсоңор. Жетекчилер, бери келип койгула. Ислам Кайым байке, келип койгула.